Атам, эмне кылып атасың? Э, кой санап атам, балам. 120 экен. 119. Теке жок. Кулак салыңыздар, кулак салыңыздар! Супер куудул Тынар Курманалиев айымдардын майрамына карата «Койчунун ою жайлоодо, койлордун ою шайлоодо» аттуу кайталангыс концертке чакырат. Ак салак. Карылык да карылык. Сен жаш кезиңде деле кыйраткан эмессиң. 4-марттан 8-мартка чейин Ош шаары, Бабур театры. Февраль айынын 23ү Таш Көмүр, 24ү Кербен, 25и Ала Бука, 26сы Шамалды Сай, 27си Майлуу Суу, 28-февраль Рахманжан айылында, 29у Кочкор Атада. 4, 5, 6, 7, 8-март Ош шаары, Ош шаары, Бабур театры. 8-мартта күндүзү Араванда, 9-март Баткен, 10-март Кадамжайда, 11-мартта Кызыл Кыяда, 12си Күлчө, 13-мартта күндүзү саат 1де Өзгөндө, кечинде Кара Кулжада. Концертти белгилүү куудулдар жана эстрада жылдыздары коштойт. Башталышы саат 19:00дө. Баса, чыныгы концерт эми башталат. Мына, балам, ушу букаларды багам. Азамат, жакшы кылыпсың, ай, жакшы Э, бу кылыпсың. букалардын оңолгону оңолду. Оңолбогону жоголду. Бирок мына букаңыз аябай бир башкача бука экен. А бул кашка бука да. Баягы айтып жүргөн кашка букам ушул. Эң ишенген букам ушу дагы. Буканын эркеги ушул бука. Өзгөчөлүгү кандай го? Э, өзгөчөлүгү мындай өзүн таза алып жүрөт да. Ооруп ооруп жугуп калбасын деп кээде маска кийип алат. Оо. Э, мунулар оозуна келгенин жейт баары. Ирик чирик оозуна келгенин жей берет. Бул тандап тандап мындай адалын тандап жейт да. Атып атасыңарбы? Кандайсыңар, достор? Жакшы, валейкум ассалам. Чо, браттар. Ой, акыр тукпу? Тукпу. Ичем, стаканга куюп берчи. Ооба. Канчанчы окуйсуңар? Тей жаман жыргап букайт этип. А, жарайт, жарайт. Эстеликке тартып алайын деп атпаймынбы досторумдучу. Анда мен ар бирөөбүздү жалгыз тартып алачы. Мен барайын. Канчанчы окуйсуң? Биринчи. Биринчи окуйсуңбу? Бул экөө классташ булар параллель. А могул экөө классташпыз. Девушкаң барбы? Кыргыз оголу. Девушка бар. Чыгат экен да. Девушка бар. Менин классымда бирок. Кибей. Я елимда. Айлыкта эмнеге жүрдүм? Анын чачы байлабайт. Койчу. А мен ичтим, мас болуп калам. На, только сен ич. Пиво ичерпаңыз. А, пиво экен ошо нең. Пиво эмес. Тамаша, дышас. Давайте. Мындай эле сүрөткө тартпай, эми карызымды төлөп койсом. Кайсы карызды? Арты жактан дүшө салып. 20 сом. Бирчи. Эле. Бул арак экен. Арак экен. Просто бул апельсинде жасалган. Апельсин. Койчу, каяктан апельсинде? Мен машинак болсом кей, мен ушундай кезде болсом, биле бермекмин кәне. Давайте, жигиттер, э. Кеттим мен, давай. Рахмат, ай. Мен деле төлөп койгула. Карызды эмкиде келген. Жарайт, жарайт.